Жерде отуруп жазабы же мында кантип окуйт бул эме? Эшиги каякта, жеке, мунун? Кандай эшиги жок? Туалетте эшик болуш керек да. Чөйөңтөн айдаш керек да, карама. Эмне үчүн эшик жок? Ушуларды комиссионер жүрүп карабайсыңар, кабинеттен чыгып отурасыңар кечке карта ойноп. Пенсионный возрасттагы мектептин директорлорунун баардыгынын тизмеси мага тактап берилди. Себатта беле? А, Себатта сиздин балдарыңыз окуйт, а? Видите, вот. Охо, все старье. Бул хамасы эски да булар. Денис Ферматович, азыр баардык мектепте, почти 80% мектепте парта, шкаф сөзсүз проблема да. Бул эмне, учительскийби? Мугалимдердин туалети. А эмне үчүн мугалимдердикине алып койгон эшигин? Жапжаң көйнөк, туфли. Могу караңыз сизди. Биринчи сиз могуну карашыңыз керек, анан өзүңүздү карашыңыз керек. Соцблокту, значит, катуураак караш керек экен. Айтам, эмне эле чыкпай эле отура бересиңер деп. Эмне эле чыкпай атат? Салтанат каякта? Келдиби? Кара, гүлдөрдү эгип, тим эле жанагындай капельный орошение кылып коюпсуң. Молодец. Таштап калды. Эркек экенсиң. Жапжаң матрастар. А, молодец экен. Молодец экен бул. Мына жана мускул, терезе тазалай турган баары бар экен. Карачы, мына молодец экен. Кара. Терезе, салфетка. Булар кара, перчаткалары менен экен. Карама. Таптаза экен, кара. Бирөөнү алсам болобу? Тынчтык. Бир үч. Жок, тийбей эле койчу.